сабақ. эмгек менен ес алып эмгек менен жашаймын маңдай терин төккөндү эмгекчил деп атаймын саламатсыңарбы менин сүйүктүү окуучуларым ар дайым аракет қылып, талықпай эмгектенип билим алгыла бүгүнкү сабакта мен силерге көптөгөн ийгиликтерди каалаймын сабагыбыз Жақшы маңайды көңілді өтсін. анда эмесе алипе сабагына даяр ор сабагыбызды баштайлы балдар мен сілерге бір табышмак айтайын жандырмағын таап түші? Қату борон болғынды, қолды сақтайды суықтан, балдар аны кийгенде жылуулукту сезишет бул Бұл деп ойлойсуңар О, а, балдар Бұл мелей Қайталайыз? Мелей Мелей Сөзді айтып жатып эмнени байқадыңар. туура мелей деген сөзді айтып жатқанда э тыбышы созылып айтылды анда Бүгінгі біздің өтө отырған темабыз созулма Э ә тыбышы жана тамғасы. Бүгін салақта созылма Э ә тыбышы жана тамғасы жөнүндө білесіңер, созулма е ә тыбышы катышкан сөздерді туура оқуға, оқуға, талдоого үйрөнөсүңөр Келгілі, созулма ээ тыбышын туура угуп үч жолу кайталап айталы э э э жакшы демек тыбышты биз оозубуз менен айтып кулагыбыз менен уктук ал эми тамганы көрөбүз жазабыз окуйбуз бул созулма ээ тамгасынын басма түрү ал эми бул жазма түрү балдар созулма ээ тыбышын тамга менен белгиледик кайталайбыз тыбыш тыбыш тамга менен белгиленет келгиле созулма ээ тыбышын дагы үч жолу кайталап айтып көрөлү э э э эмнени байкадыңар ооба созулма э тыбышын айтып жатканда өпкөдөн чыгып келе жаткан аба эч тоскоолдукка учурабай созулуп ичке айтылды демек э тыбышы ичке созулма үндүү эми талдоо ишин жүргүзөлү талдоо бул сөздө канча тыбыш канча тамга канча муун бар экенин аныктайт балдар бул ээр баарыбыз чогуу кайталайбыз эр эр кана сөздөгү тыбыштарды атагылачы кайсы тыбыштар бар экен туура э р тыбыштары бар анда бул сөздө эки тыбыш үч тамга бар экен муунга бөлүнгөн жок созулма э тыбышы сөздүн башында кездешти балдар созулма үндүүлөрдү айтып жатканда кулагыбызга бир эле тыбыш угулат бирок эки тамга менен белгиленет мына биз сөзгө талдоо жүргүздүк кийинки сөздөргө да талдоо жүргүзүп көрөлү Бұл эмне Ова, бұл мелей баарыбыз чогуу қайталайыз. Мелей Мелей кана қайсы тыбыштарды уктуңар тура м э л э ы демек бул сөздө канча тыбыш бар экен? оба 5 тыбыш, 6 тамға бар. муунга бөлүп көргүлөчү. оба 2 муунга бөлүнөт. биринчи мууну м э, экинчи лей. созулма ээ тыбышы сөздүн ортосунда кездешти бул эмне туура бул бээ баарыбыз чогуу кайталайбыз бэ бэ кана сөздү айтып жатып кайсы тыбыштарды уктуңар туура б э ә. демек бул сөздө эки тыбыш үч тамға бар екен. муунга бөлүнгөн жоқ. созулма э ә, тыбышы сөздүн аяғында кездешти демек балдар бұл жерден силер эмнени байкадыңар Оба созылма ээ тыбышы сөздүн башында ортосунда аяғында кездешерин билдиңер азыр ушул сөздөрдү қатыштырып, сүйлөм түзіп көрөлү сүйлөм үч сөздөн түзүлдү карагыла экинчи сөз мээлей эми қалған сөзді толуктап сүйлөм түзөлү туура бөбөгүмдүн мээлеги бар кайталайбыз бөбөгүмдүн мээлейи бар бул сүйлөм төрт сөздөн түзүлдү карагыла үчүнчү сөз ээр эми калган сөздү толуктап сүйлөм түзөлү туура атам атка ээр токуду Қайталайыз, атам атқа, ер, тоқыды демек балдар сүйлөм сөзден түзілді. Барығыз шоғы, қайталайыз, сүйлөм сөзден түзілді. сүйлөм сөзден түзілді. жақшы Кезекті оқуға берелі. азыр бир нече муундарды Dayar bol sonor, baştaylı. En, ek, er, be, me, te. Jakşı. Emi baldar sözler de oğuylu. Gen, Jek, tek, жэнбай жэнбек мэрим азаматсыңар Емі балдар мен сілерге мээрим деген ырды оқып берейін. силер құн қойып угуп отургула мээрим эжеке эжеке айтыңызчы МЕРИМ, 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 МЕРИМ деген эмне МЕРИМ эркелетип сені өстүргөн ата эне Жақшы көрөм күндө эртеден энем жайнап күлгөнүн тура гой деп эркелетип көздөрүмдөн өпкөнүн Emi baldar bulurdu barıbız çoğu okuylu. Merim. Ejekke, ejekke. Aytınız çı. Merim, merim, merim. Merim degen ата эне жакшы көрім күндө эртеден энем жайнап күлгөнүн туура кой деп эркелетип көздөрүмдөн өпкөнүн балдар бул обондуу ыр келгиле балдар менен кошо ырдап көрөбүз даяр болсоңор баштадық. <шу>

азаматсыңар силер жакшы ырдадыңар деп ишенем Бұл ұрды жаттап алгыла азыр балдар сүреттегі нерселердин аттарын дептериңерге жазып алганды Қалем сапты оң колго қармайбыз. жазып жатқанда жумушчу сапты обыз, анда жазып баштадық. Бұл эмне туура бул бе бул эр бул мэлей балдар сөздөрдү жазып жатып эмнени айта аласыңар ооба созулма тыбыштар кулагыбызга бир эле тыбыш болуп угулат эки тамга менен белгиленип жазылат эми Сүреттегі сөздөрдү атагыла кайсы сөз бул схемага туура келет ойлонуп көргүлөчү ооба балдар тоок деген сөз туура келди себеби тоок деген сөздө төрт тамга бар жакшы мындачы Схемаға қайсы сөз тура келет Оба, чымын деген сөз туура келді. чымын деген сөзді беш тамға бар сілер да тура таптыңар деп ішенем балдар Бүгін сабақта қандай жаңы сөздерді білдіңер? Гелгіле, сөздердің дубалына көңіл бұралы. бул ээр бээ мэлей тэк азаматсыңар бул сөздөрдү кебиңерде колдонуп жүргүлө балдар эми сабагыбызды жыйынтыктап эсибизге сактайлы бүгүн силер созулма ээ тыбышы жана Тамғасы менен таныштыңар. созулма ээ тыбышы созулуп айтыларын бир тыбыш эки тамға болорун сөздүн башында ортосунда аяғында кездешерин билдиңер созулма ээ тыбышы қачықан сөздөрдү туура атап муунга бөлүп сүйлөм түздүңөр муун сөз сүйлөм ырды окудуңар жаңы сөздөр менен тааныштыңар ой жүгіртігі карата тапшырманы аткардыңар балдар мен сілерге ишенем айтылған нерселерди ұғып, жетше алдыңар деп бул білімдерді билимдерди унутуп қалбайлы. кайталап туралы анткени алдыда біз окуй тұрған қызықты ырлар жомоқтор, таушмақтар бар билинбей уақты да бүттү сабагыбыз аяғына шықты көңіл бөліп отурганыңарга чоң рахмат эмки сабақта көрүшкөнчө саламатта болғыла